Саламатсызбы? Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болсоңуз, анда подписаться кнопкасын жана коңгурочону басып коюңуз. Дал ошондо сиз биздин видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыз. Биздин каналдын өнүгүшүнө салым кошуп жатканыңыз үчүн чоң рахмат. Депутат Айнуру Алтыбаева жогорку кеңешке насыбай алып келди. Кыргызстанга Индиядан аткезчилик жол менен насыбай алынып келинип жатат. Бул тууралуу депутат Айнуру Алтыбаева жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында айтты. Алтыбаева насыбайды ала келгенин, ал жөн гана эмес кооздон какталып, рахат алыңыз деген жазуусу бар экенин депутат айым белгиледи. Бул аткезчилик жол менен келгенин, чек арада демек көзөмөлдө жок экенин Алтыбаева билдирди. Бул насыбай пакети жөн эле кооз пакет эмес, деп бадырайта жазылганына караганда, адамдарды насыбай чегүүгө үндөп жатат. Эгер биз жарандарыбыздын саламаттыгына чындап эле кам көрөлү десек, анда насыбайга да, биз тамекиге дагы алкоголдук ичимдиктерге тыюу салган мыйзам кабыл алып, анын аткарылышын катуу көзөмөлгө алышыбыз керек. Ансыз мындай көйгөйдүн чечилиши кыйын, деди депутат. Айнур Алтыбаева ошондой эле азыркы күндө өспүрүм кыздар дагы насыбай чегип, тамеки тартып жатканын кошумчалап, бул көрүнүш келечек муундун ден соолугу үчүн зор сокку деп белгиледи. Булак Барометр KG сайты.